Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин астында түзүлгөн Жалал Абад колледжинин ВКМК 319 тайпасынын студенти Арстаналиева Адинанын «Эне тили жана эне тилинин окутуунун методикасы» сабагы боюнча кайтарым байланыш. Окутуучу Мамбетова Мирагүл Кожомбердиевна. Сабактын темасы: д тыбышы жана тамгасы. Саламатсыңарбы, балдар! Балдар, сабагыбызды баштоо алдында бири бирибизге жакшы маанай тартуулап алалы э. Анда эмесе жаныңарда отурган досторуңарга карап, бир жылмайып койгула. Азаматсыңар, балдар! Эң эле биринчи мен силерге бир текст окуп берейин. Бир күнү Даниэль катуу сыркоолоп калат. Аны апасы билген соң, дүйшөмбү күнү Даниэлди дарыгерге алып барды. А дарыгер болсо балага дары жазып берди. Апасы дарыканага барып, жазылган дарыны алып келип, Даниэлге ичире баштады. Даниэль дарыны ичкен соң бат эле айыгып, апасына жардам берип, достору менен көп убакыт өткөзө баштады. Анда эмесе, балдар, байкап көрөлүчү, баштапкы тыбыштары кайсы экен? Даниэль, дүйшөмбү, дарыгер, дарыкана, достор, дары. Туура айтасыңар, балдар, бул д тамгасы. Д тамгасы үн тоскоолдукка учурап, жумшак үнсүз айтылып жатат э, балдар. Демек, биздин бүгүнкү өтүлө турган темабыз — д тамгасы. Балдар, карагылачы, бул жерде мультфильм каарманы кимди карап жылмайып жатат? Туура, д тамгасын карап жылмайып жатат э. Балдар, келгиле, чогуу муундарды окуйбуз: да, до, ду, ды, до. Балдар, байкадыңарбы, акыркы муунду созуп айттык: до. Эмне үчүн дегенде, ал жерде созулма о турат. Карагылачы, балдар, бул сүрөт эмненин сүрөтү? Туура, дарактын. Дарак. Д тамгасы башында кездешип турат. И, балдар, бул эмне, айткылачы, мен билбей жатам. Бул бадам, эки муундан турат. Бул жерде д тамгасы ортосунда кездешип турат э. Балдар, буну баарыбыз эле билсек керек э. Бул дарбыз. Д тамгасы башында кездешип турат. Балдар, келгиле, силер менен теманы бышыктоо үчүн оюн ойнойбуз. Бул жерде эки сүрөт, бир торчо бар. Бул торчого кайсы сүрөттөгү сөз катылган? Мага жардамдашып жибергилечи. Дельфин, жолборс. Туура, балдар, азаматсыңар. Дельфин. Дүрбү, кайчы. Кайсы сөз туура келет, балдар, айткылачы. Азаматсыңар, дүрбү. Ал эми бул сүрөттү карагылачы. Түндүк, комуз. Кайсы сөз туура келет, балдар, айтып койгулачы. Азаматсыңар, балдар, түндүк. Анда эмесе, балдар, мээбизди эс алдыруу үчүн мен силерге ыр окуп берейин. Дос таанышты сатпаса, дайыны жок какпаса, дени таза сак болор, дилин таза сактаса. Көрдүңөрбү, балдар, бул жерде дагы д тамгасы катышты. Бул ыр менен силерге чыныгы бекем достукту каалайм. Дайыма достукка бекем болгула. Балдар, айткылачы, бүгүнкү биздин сабагыбызда кайсы тамга менен тааныштыңар? Ал кандай тыбыш экен? Силерге бүгүнкү сабакта эмнелер маанилүү болду? Азаматсыңар, балдар! Кийинки сабакта көрүшкөнчө, саламатта болгула.